Айтамын гана, эй, атадан гана калган мурасты. Жаңырып заман, эй, жаңы муң баба салтын улантты. Намысын бийик сактаган эл, Табышын угуп, тыңдап жүрөктү. Кадырын туюп барктанам эй. Жарыктан өчпөй жылытсын. Кайратынан жанбаган, калың элди барктаган, эгемендикти энчилеп, өмүрүн берген бизге канча адам, эй. Ассалам алейкум, кыргыз элим! Бүткүл адамзаттын башына оор сыноо түшүп, аалам азыр ошол апаат менен күрөшүп жаткан кербези. Албетте, көптүн катарында биздин өлкө да вирус менен күрөшүп жатат. Менин жана сиздин ден соолугуңуз үчүн өз үйүн, бала бакырасын, эң кымбат болгон өз өмүрүн тобокелге салып жаткан медицина кызматкерлерине, тартип сакчыларына, жоокерлерге жана ошондой эле колунан келген жардамын аябай берип жаткан патриот инсандарга, баарыңыздарга Баткен мамлекеттик университетинин эмгек жамаатынын, тагыраак биздин ректорубуз Зулпуев Абдибап Момунович, Кызыл Кыя көп тармактуу институтунун директору Насиров Мыктыбек Тургунбаевич, жалпы студенттердин жана мен, Юлдашев Бекболот Төлөбаевичтин атынан терең урматтоо менен таазим кылабыз. Күн түн дебей улуттун келечеги, улуттун саламаттыгы үчүн жалпы биздин кызматкерлерге мүмкүн болсо, уруксат этсеңиздер, орундуктардан туруп, бир алакан чаап, кол чаап, жагымдуу чыгарманы жалпы кыргыз өнөр дүйнөсүндөгү бир туугандарыбыз менен чын жүрөктөн арнап коюуга уруксат этсеңиздер. Азаматты жыгытат начар болсо ден соолук. Ачтык улутун ыргытат начар болсо ден соолук. Ханды тактан кулатат начар болсо ден соолук. О дүйнөгө узатат начар болсо ден соолук. Эң биринчи ден соолук, экинчиден ак жолук. Алтын башың сыздап өтөр начар болсо ден соолук. Алтын башың сыздап өтөр начар болсо ден соолук. Ишиң жакшы жүрүшпөйт начар болсо ден соолук. Десең жүргүзбөй начар болсо ден соолук. Буттарыңды жүргүзбөй начар болсо ден соолук. Сулуу кызды күлгүзбөй начар болсо ден соолук. Эң биринчи ден соолук, экинчиден ак жолук. Алтын башың сыздап өтөр начар болсо ден соолук. Алтын башың сыздап өтөр начар болсо ден соолук. Азабатта билип жүр оң канатын ден соолук. Баш көтөрүп күлүп жүр жылмайганың ден соолук. Кулагыңа илип жүр сөз укканың ден соолук. Турна моюн чар менен бир жанашканың ден соолук. Эң биринчи ден соолук, экинчиден ак жолук. Алтын башың сыздап өтөр начар болсо ден соолук. Алтын башың сыздап өтөр начар болсо ден соолук. Ойлонуп кең жүргөнүң ден соолук. Колуң менен кармашып саламдашсам ден соолук. Көзүм менен тике карап байкаганың ден соолук. Сөз айтып сайраганың ден соолук. Эң биринчи ден соолук, экинчиден ак жолук. Алтын башың сыздап өтөр, начар болсо ден соолук. Алтын башың сыздап өтөр, начар болсо ден соолук. Адамзатка мен тилеймин узун өмүр, ден соолук. Ойлоп ойлоп сыздап кетет кабыргам, башкаларга сөз айта албай жаңылам. Алтын тажы кийгизейин башыңа, ден соолугум орундалчы жанымдан. Ар адамга жараласың ден соолук, асыл байлык, алтын болуп, кен болуп. Чындыгында адам кылган адамды бакыт экен, таалай экен ден соолук.